Жумуш издеп келдиңиздер? Ооба. Эми мен жумуштун шарттарын түшүндүрүп берейин. Биздин жумуш өтө татаал, бирок маанилүү. Анан бул жумушта сиз ар дайым сергек болушуңуз керек. Тикеңизден тик туруп иштегенге туура келет. А, кечиресиз, канча саат иштейм? Бир суткада канча саат бар? 24. 24 саат иштейсиз. Уктабайбы? Кызык. 24 саат боюбу? 24 саат. Жыл бою. Эс алуу күндөр жок. Бизде эс алуу каралган эмес. Жок, мен өз убакыт эле карабайм. Мага чын айтсам, жумуш болсо болду да. 24 саат болсо деле иштей бересиз? 24 саат болсо деле иштейм. Эмне жумуш? Сизде карьерный рост деген сыяктуу бар да, өйдө көтөрүлүп кетип. Бул кызматта дипломат болуш абдан маанилүү да. Дипломат билесиз да. Мен кесибим дипломат. Дипломатсыз. Анда жеңил болот. Жеңил болот анда. Бул жумуштачы, Бактөлөт, сиз партнеруңуз менен иштейсиз да? Партнер менен. Партнер менен иштегенде тамактанасыз албетте. Анысы кантип жумуш болот анан. Бирок ошо партнердон кийин тамактанасыз. Партнердон кийин. Партнердон кийин тамактанасыз. Мисалы, сиздин партнеруңуз баягы иштеп атканда ойго келбеген нерселердин баарын айтышы мүмкүн да. Ошонун баарын жасаганга туура келет. Ошондо алмак салмак болуп иштеп калабызбы? Жок, сиз эле иштейсиз. Мен эле иштейм. Сиз эле Партнерум каякта иштеп турат? Бизде бир эле партнер болобу? Ушундай башаламан жерде иштейсиз да. Эми байке, бир ойлонуп берсем кандай дейсиз, потому что мындай жумушка мен даяр эмесмин. Медицина жагын, финансы жагын, анан кулинария жагын дагы өтө ошол жака жакшы болушуңуз керек да. Укол, дары бергенди билесизби? Дары бергенди билем, бирок укол сайганды билесиз. Ошонун баарына укол, анан кулинария, тамак жасаганга кандайсыз? Тамак жасаганга жакшы жасайм. Ошонун баары кирет да бул жумушкачы. Прям эң эмелерди айтып турасың да, кулинария, медицина дегендер жаман көрчүмүн чын айтсам. Иттей жаман көрчүмүн ушулардычы. Жатарда болсо элден кийин жатасыз, элден эрте турасыңар. Кеч жатып, анан кайра эрте туруппу? Эрте туруп, анан түнү бою ошол партнерду караш керек. Ойго келбеген нерселерди да айтышы мүмкүн. Ошого да даяр болушуңуз керек. Мен психолог болуп иштеймби? Психолог да болуш керек. Анан ойго келбеген нерселерди дагы жасашы мүмкүн. Ошонун баарын көтөрүш керек. Аны деле көтөрө беребиз. Ошол себептен балким акча жагы жакшы болуш керек, э? Мына. Анан айлык төлөмө кандай болуп калат? Ошо, анан канча төлөйсүздөр? Айлык жок. Анан ошончо саат бою иштесем, анан мындай айлык акысын билсе да болбойт турбайбы? Жок, айлык берилбейт. Кандайча берилбейт? Мен кандай пайдам бар андай болгондо? Айлык жок. Айлык болбойт. Айлык жок. Мен жумушка киргенде акча үчүн келип атам да бул жака. Өзүмдүн бир башка бир кичинекей бала болсом бир жөн. Анан мен айлык акы үчүн иштеген келдим да. Айлык акы болбойт мындай. Бир да. Биз азыр акчага иштейли, кийин акча бизге иштейт да. Тыйын жок да иш болмок беле? Болот экен. А сиз бир тыйын албайсыз бияктан. Бир тыйын? А эмне деген жумуш анда? Может, партнерлордон акча аламбы же кандай? Эчтеке акча албаймбы? Албайсыз. Эчтеке. Албайсыз. Анда зачем мага керек? Бул жумушту айтайынбы? Эмне деген жумуш? Бул жумушта апалар иштешет. Бала менен эненин ортосундагы сүйүүгө эч бир нерсе жетпейт. Апа, чоң рахмат мени ушунча өстүрүп, ушунча мага берип, ар дайым карап, күнү түнү эс албай, тынымсыз мени карап чоңойтконуңузга чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Чоң рахмат сизге. Баары бир канчалык аракет кылсак деле, адам эч качан акысын актай албайт да. Ак сүтүн актай албайт. Ак сүтүн актай албайт, бирок аракет кылабыз. Мен сизди абдан сүйөм. Ар дайым ден соо отуруңуз. Мен сизди абдан жакшы көрөм. Баарыбыз.